Эже, жакшысызбы? Чуркайт окшойбуз ушул жерге. Эже, эмнеге пешеходдун полосасынан өтпөй, бияктан өтүп келатасыз? Мынтип жооп бербей качып кетет. Мына кыздар даярданып атат. Так, кыздар, бул жактан өткөнгө болбойт. Мына дос келип атат мага. Ассаламу алейкум. Таксыр, кандайсыз? Эмне себептен жөө жүргүнчүлөр өтө турган пешеходдон өтпөй, зебрадан өтпөй, бул жактан өтүп келатасыз? Коюңузчу, брат. Машина сүзүп кетсе эмне болот? Ким жооп берет? Жок, ары өтүп атасыз, бирок мүмкүн эмес да бул жактан. Жөө жүргүнчүлөр эгерде пешеходдун зебрадан өтпөсө, 1000 сом штраф салынат экен. Ну просто лень да, аяка барыш. Зериктиңизби? Бирок эми кайталанбасын, бул жактан өтүп кеттиңиз, макулбу? Биз бир кишиге сүйлөгөнчө, бул жактан 20 киши өтүп кеткенге жетишип атат да. Мына жерден өткөнгө болбойт, билесиңби? Билем. Мына жерде пешеходдун зебрасы бар. Билесиңби, светофор Ооба. түбүндө. Ошол жерден өтүш керек. Болуптурбу? Ооба. Бар ошол жака. Токтогула. Каякта окуйсуңар? Бас, бери бас. Я. Эй, бала, ке. Мына жерден өткөнгө болбойт, билесиңерби? Ооба. Ана жерде пешеходдун зебрасы бар, ошол жактан өтүш керек. Биякта машина сүзүп кетиши мүмкүн. Баргыла, ошол жактан өт. Бияка баскыла, бияка. Тротуарга баскыла, эй. Карындашым, бияка бас, э? Мынакей, бул жерде мектеп бар. Мектептен чыккандардын бүт бардыгы ушул жерде аралап өтүп көрүнүп калыптыр. Бирок бул окуучулар үчүн, негизи эле адам баласы үчүн өтө кооптуу жер. Анткени азыркы учурда техниканын өнүккөн заманы, бул техникага токтойт деп тормоз тепкенибиз менен бир аз болсо да сүрүлүп барып сүзүп кетиши мүмкүн. Ошондуктан адам баласы, жөө жүргүнчүлөр, биз өзүбүзгө сак болушубуз керек экен. Эжеке, саламатсызбы? Сиз эмне үчүн пешеходный полосадан өтпөй, бул жактан өтүп келатасыз? Шашылып аттым да. Шашып атсаңыз, 1000 сом штраф анда сизге. Кийинкиде дейт. Мынакей, биз азырынча эскертүүнү гана берип атабыз. Бирок кийинкиден баштап бул жактан жөө жүргүнчүлөргө дагы мүмкүн чаралар көрүлөт. Бияка өтөйүн деп атасызбы? Биякта мүмкүн эмес. Пешеходный полосадан өтүш керек. Эй, окуучулар. Окуучулар. Чоң, саламатсызбы? Эмнеге бияктан өтөйүн деп атасыз? Кой, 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 кой. Кой, оңой. Пешеходный полосадан өтпөйсүзбү? Эй, кыздар, кандайсыңар? Бул жакта пешеходный полоса жок да, өткөнгө мүмкүн эмес. Билесиздерби ошону? Я. Эсиңиздерден чыгып калдыбы? Бияктан өткөнгө мүмкүн эмес да. Кызын жетелеп өтүп кетти бул жактан. Эртең ошол кичинекей кыз дагы ушундай жолдордон, чоң жолдордон чуркап өтө бере турган болуп калат эми. Бияка өтөйүн деп атасызбы? Бияктан өткөнгө болбойт да негизи, билесизби? Могу жерде пешеходный полоса биякта. Ал могу аралап өткөнүңүз үчүн жөө жүргүнчүлөргө 1000 сом айып пул салынат экен да, жол эрежесин бузган үчүн. Ком. Уккансызбы? Анда жол эрежесин сактайбызбы же өтө беребизби бул жактан? Светофор күйгөндөн кийин бул жактан эле өтсө болсо керек да. Күйгөнүңүз менен бирок машина өтөт да буяктан. Жок, ошо машина эми красный жагынан кийин өтпөйт да бул жака, туурабы? Мисалы, азыр красный жанат. Бирок мына ичиндеги машиналар өтөт да бияктан. Жок, ал красный жагынан кийин ичиндеги машиналар өтөт, бирок токтой акыры. Ошондо деле Канчадыр мүнөт ичинде, болбой калат го. секундта. Я биякта зебра жок да. Туура, негизи туура. Азыр кандай кылабыз эми? Пешеходдон өтүп келебизби полосадан? Келиңиз, өтүп келиңиз анда, карап туралы ушул жерде. Бияк менен барабыз, бияк менен. Жакшысыңарбы, тынчсыңарбы? Кайсы жака жөнөдүңөр? Банкка. Бияка банкка өтөсүңөрбү? Банкка деген биякта пешеходный зебра бар да, ошол зебрадан өтүш керек. Туура айтасыз. Туура эле айттымбы? Эгер сиз жол эрежесин бузсаңыз, жөө жүргүнчүлөр, 1000 сом айып пул салынат экен. Ооба. Аны Билесизби ошону? Аны кечээ жакында өзүм атаман уктум. Атаңыздан уктуңуз, Эй. э? Анда ошо пешеходдон өтүшүңүз керек да азыр. Макул, рахмат.